Салам, группа, партнерлор, кандайсыздар? Софтальметто Атоми компаниясынан эркектер үчүн арналган БАД. Бул капсула эркектердин дайым колдонгондо жыныстык гормон тестостерон бөлүнүп, сперманын синтези жогорулаганын байкайт. Дайым колдонгондо күнүнө эки маал бирден капсула 3 ай ичүүгө сунушталат. Софтальметто бул репродукция функциясына жакшы таасирин тийгизет, организмде каротин, май кислоталарын, эфир май, фермент, фитостеролдорго байытат. Атоми Софтальметто нукура компоненттерден турат. Окумуштуулар бул репродуктивный системаны тонизировать эткен стероид компоненттери бар экенин изилдеп чыгышкан. Ошол себептүү железо чоңойгондорго, импотенция болгондорго сунушталат. Ошондой эле эркектерге арналган БАД болгону менен айымдарга да ден соолугуна да кызматы чоң. Мисалы, киста, поликистоз, менопауза учурунда сезгенүү ооруларга.